Lexus TX сүйүүчүлөргө, сиздерге бүгүн 3 вариант чыгыптыр. Бир байкап көрөсүздөр. Урматтуу жаамат, үчөөнө тең бирден толук обзор берем. 2024 экен, 70 миң дирхамдан башталган, 12 миң гана миль жүргөн. Carfax ушул жагынан ар бирини по отдельности көрсөтөйүн. Могул жагы бар. Бирок максимальный комплектация, урматтуу жаамат. ВИН санын калтырып коемун, текшерип аласыздар. Мына. Бул биринчисиники. Анан мынау бар. Көрүңүздөрчү. 2024, 80 миң дирхамдан башталган, 23 миң гана миль жүргөн. Carfax'ы болгон ушул экен. Фарасы жок, фара алмаштырыш керек, бампер, крыло. Бул дагы максимальный комплектация экен, ичи култан экен. Урматтуу жаамат, көрүңүздөр, бүгүн аукциондо ойнотулат. Анан мынанда F Sport комплектацияда чыгып калыптыр, урматтуу жаамат. F Sport, F Sport. Эки фара салынат экен, сразу эле айтайын. Автоунаа 2025, 85 миң дирхамдан башталган. Пробегине келе турган болсок, пробеги 13 миң гана километр жүрүптүр. Көрүңүздөр, бул F Sport комплектация. Простой комплектация эмес экен. Таза F Sport. Бир байкап көрөсүздөр. Моолор каякта экен? Муну таап салсак болот. Бирок аэрбагтар аттаптыр мунучу. Таза экен. Кызыккандар чалыңыздар. Бүгүн 3 штук Lexus TX кирип калыптыр. На выбор алып беремин. Чалыңыздар, байланышыңыздар.